Бүгүнкү күндө жакшы эмес түшүнүк пайда болгон да: мен сиз үчүн чуркаганмын, мен сизге добуш бергенмин, мага бербегиле добушту. Ар бириң өзүң үчүн бер добушту, эл үчүн бер, мамлекет үчүн бер, өлкө үчүн бер, мага эмес. Сиздер добуш бересиздер кантип, эмне үчүн? Мына ушул жигиттин, могул кыздын, бул агайдын, бул эжекенин, бул баланын, бул азаматтын көз карашы, принциптери мага жагат, биздин мамлекет ушундай болуш керек деп өз бактың үчүн бер добушту, мен үчүн эмес. Мына суроодон улам ушундай деп жооп беришке туура келет. Ишенип койгула, ар бирибиз өзүбүздүн бактыбызды өзүбүз таап алабыз, а бирок баарыбыз биригип келип, мамлекеттин тагдыры кандай болот, биз ушуну ойлонушубуз керек. Кандай дейсиздер, туурабы, туура эмеспи? А бизде азыр ушундай да доомат болот: мен сизге чуркаганмын, чуркаба. Мен баланчыга чуркаганмын, чуркаба. Сен өз тагдырыңды өзүң тандап атасың. Кыргызстандын кандай болушун каалайсың? Менин фамилияма добуш бербейсиңиз сиздер, менин көз карашыма добуш бересиздер.